Мамлекет башчы Садыр Жапаров бүгүн 1 ноябрда өлкөнүн ички иштер органдарынын кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Садыр Жапаров кыргыз милициясы оор сыноолорго туруштук берип келе жатканын даңазалуу жана сыймыктуу жолду басып өткөндүгүн белгилеген. Ошондой эле укук коргоо органдарынын анын ичинде ички иштер органдарынын кызматкерлерин социалдык жактан коргоо маселесине жеткиликтүү көңүл бурула баштагандыгын кошумчалаган. Эми элдин ишенимин актап иштөөгө мезгил келди. Борбор шаарыбыздан баштап өлкөбүздүн булуң бурчунда жашап жаткан жарандарыбызга чейин акыркы учурда кылмыштуулук менен болуп жаткан аёосуз күрөштүн натыйжасы сезилиши керек. Ошондо гана биз элибиздин эртеңки күнгө келечекке болгон ишенимин арттырабыз. Мамлекетибиздин, коомубуздун жана жарандарыбыздын алардын мыйзамдуу укуктарын корголушун камсыздай алабыз. Бул максатты ишке ашыруу сиздердин кажыбас кайраты, талыкпас эмгекти жана кесипкөйлүүлүктү ошондой эле ак иштөөнү талап кылат деп жазылат билдирүүсүндө. Президент милиция кызматкерлерине бекем денсоолук, кажыбас кайрат жана үй бүлөлүк бакыт каалап, ары татаал, ары жооптуу кызматты дайыма ийгилик, жакшы саамалыктар коштоп жүрүүсүн тилеген. Ош базарында медициналык жабдууларды жана дары-дармектерди мыйзамсыз саткандар текшерилип, рейд жүргүзүлгөнүн саламаттыкты сактоо министри билдирди. Ага ылайык, текшергенден кийин Брекет Гранд соода борборунда дары-дармекти уруксатсыз кагазы жок саткан бир нече контейнер жабылган. 5 контейнердин ээлерине айып салынды. Мындан тышкары баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын өкүлдөрү экспертизадан өткөрүү үчүн дарылардын үлгүлөрүн алышкан деп айтылат маалыматта. Саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев дарыларды жана медициналык жабдууларды уруксаты жок саткандар менен күрөштү улантуу зарылдыгын белгилеген. Жасалма жана сапатсыз дарылар элдин колуна өтүп кетүүсүнө жол бербешибиз керек. Максатыбыз рыноктуу коопсуздугун жана сапаттуу медициналык товарлардын сатылышын камсыздоо болуп саналат, деди министр. Биздин өзүбүздүн льготаларыбыз бар да. Ошол льготадагылар 70%, 80% арзан алышат. Кээ бирлер жанагы 5 наименование бар. Оорулардыкычы бронхиальный астма, онкологический 3-4 степени, шизофрения тиги буда дегендер бекер алышат мамлекетке менен государство. Ошого биз баратабыз да. Ишкер токтобу оргалчы алдамчылыкка айыпталууда. Бул тууралуу Бишкек шаардык сотунун маалымат кызматы билдирди. Ал кылмыш жаза кодексинин 209-беренеси тагыраак уюшкан топ менен өзгөчө ири суммада алдамчылыкка барган деген шек менен 23 октябрда кармалган. Бишкек шаардык соту милициянын тергөөчүсү оргалчаны баш коргоо чарасын карап, камакка алууну тандап берүү өтүнүчү менен Свердлов райондук сотуна кайрылган. Натыйжада судья аны 1 айга үй камагына алуу чечимин чыгарган. Токтобу оргалчы мегакомпания Томас Кейжи жана Шыдыр жол Кейжи компаниясынын жетекчиси соңку парламенттик шайлоого Альянс партиясы менен катышкан. Жанар Акаевдин ордуна мандат алып калуу ыктымалдыгы жаралып, кайра ишке ашкан эмес. Эмилбек Абдыкадыров Бишкек шаардын мэри кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон. Маалымат Абдыкадыров башка ишке өткөнү белгиленди. Ал 2022 жылдын февраль айынан бери калаа башчысы болуп иштеп келе жаткан. Анын ордуна Айбек Жунушалиев мэр болуп дайындалды. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчы кол койгон. Жунушалиев 2021 жылдын август айынан 2022 жылдын февралына чейин Бишкек шаарынын мэри кызматын аркалаган. Ал учурдагы президент менен министрлер кабинетинин чечимдердин аткарылышын көзөмөлдөө башкармалыгынын жетекчиси кызматынан бошотулуп, кайрадан мэр болуп келди. Айбек Жунушалиев бүгүн эмгек жамаатка тааныштырылды. Аскат Ала Көзөв Кыргызстандын президентинин маалымат катчысы болуп дайындалды. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон. Ала Көзөв Белоруска элчи болуп кеткен Эрбол Султанбаевдин ордуна барды. Учурда ал президенттин маалымат катчысынын жетекчисинин орун басары болуп иштеп жаткан. Мурда мамлекеттик Промида телеканалынын директору кызматында аркалаган.